Саламатсыздарбы? Бүгүн сиздер менен документтерди кантип архивге салабыз? Винрар жана zip папка кылабыз. Ошондой эле кантип архивден чыгарабыз? Мына бизде Word форматта, PowerPoint'ta бул сүрөт, images бул Excel'де даярдалган документтер. Мисалы үчүн Excel'де даярдалган документтин свойствосун көрсөк, бул 20 килобайтка барар экен. Кантип архивне кылабыз? Архивне кылганда документтин качествосу өзгөрбөйт, көлөмү кичирейет. Сактаганга жана жөнөткөнгө жеңилирээк болот. Биринчи алгач ар бирин өз-өзүнчө архивге сактап көрөбүз. Андан кийин жалпы ушул төртөөнү бир эле архивге салып көрөбүз. 20 килобайт экен, эми архивге сакташ үчүн, архив кылыш үчүн zip же WinRAR кылыш үчүн ушул документти тандайбыз. Мыштын оң жагын басып, бул жерден WinRAR дегенди басып, Добавить в архив дегенди тандайбыз. Эгерде RAR кыла турган болсоңуз, башка эч жерине тийбей эле окейди бассаңыз, архивинде болуп сакталат. Мынакей. Архив болуп сакталып калды. Ушундай форматтагы бул мына тип архив WinRAR деп турат. Размери өзүңүздөр көргөндөй эле мына свойствосунда ачып көрсөтөйүн. 16 килобайтка кичирейди. Бул Excel'де архивге сактадык эми. Images, фотону. Муну да мыштын оң жагын басып WinRAR бул жерден добавить архив zip кылып сактап көрөлү. Окей. Мынакей. Бул да сакталды жанына коеюн. Эми бул PowerPoint'ta. Добавить в архив. Мыштын оң жагын басып, андан кийин RAR. Бул жерден размерди кааласаңыздар тандап койсоңуздар болот. Автоопределениеге коеюн. Андан кийин окей басам. Мынакей. Бул PowerPoint'тагы свойствосун көрөлү. 239 мегабайт экен. Архивне болгондо канча болду? Свойствосун көрөлү. 234 мегабайт. 5 мегабайтка азайыптыр. Бул PowerPoint'ты архивге котордук. Word'ты деле мыштын сол оң жагын басабыз. Андан кийин WinRAR бул жерден добавить в архив. Zip кылып көчүрөлү. Метод шаты быстрый скоростный бул жерден дагы карап алсаңыздар болот. Максимальный тандап койдук. Окей. Мынакей. Свойствосун көрүп коелу. 9 килобайт болуптур. Вордто 11-8 килобайт экен эле. Эми ар бирин ушинтип архивге салбастан эле баарын чогуу бир архивге салып койсок дагы болот. Ал үчүн ушул төрт документтин баарын белгилейбиз. Белгилеп алып, мыштын оң жагын басабыз дагы WinRAR добавить в архив. Обычный бирден автоопределениени тандап коелу. Окей. Каалаган размер тандасаңыздар болот. Мынакей. Ушул төрт документти бир эле архивге сактап койду. 241 мегабайт болуптур. Эми ушул архивный документтер келсе кантип архивден чыгарабыз? Ал үчүн документти ачабыз. Бул жерден извлечь деген бар. Извлечьти басабыз. Андан кайсыл жерге сактайын деп биз рабочий стол деле көрсөтүп турайлы. Окей. Мынакей. Биз азыр архивге кирген документти архивден чыгардык. Мен мына архивделбегендерин өчүрүп турайын. Биз таппай калбайлы. Аралашып кетпеш үчүн. Мынакей жалаң архивный документтер калды. Мынакей инфо, мына Excel'ди ачып көрөлү. Открыть, бул жерден извлечь, рабочий стол эле.
Окей. Бизге архивден чыгарып берди, мынакей архивден чыгарды. Жанагы 4 документти бир архивге салганбыз, ошону дагы ачып көрөлү. Ачабыз. Извлечь. Рабочий столду көрсөтөм. Окей. Но тизме деген жана чыгарган үчүн да дейт. Дан басып коюбуз. Калсаңыздар бул жерден дароо эле ачсаңыздар да болот. Мынакей азыркы биздин архивге салган документтерди архивден чыгардык. Мына ушул 4 документти архивге салдык жана архивден чыгардык.